Адамдын намаз окугандыгынын чындыгы белгиси адамдын адам жөнүндө жаман ойлобой калышында экен. Мисалы, намаз окуп атасың, намаз окуп бүттүң, машалла, эч бир душманың жок. Сени бир жаманчылык кылса дагы, мейли, Аллах үчүн кечирдим, бизден кетсе кечирип коюңузчу деген деңгээлге жетсе, ошол адам чыныгы намаз окуптур. Эгерде бир адам күнөө кылып атканын көрүп дагы, бул кылып аткан күнөөсү жаман, бирок бул адам сонун адам деген нерсе келсе, демек, субханалла, сен намаз окуп атыпсың. Эгерде намаз окуп атып, субхана, бир адам туура эмес мамиле кылып аткан болсо, ортосунда экөөнү тең тартпастан адилеттүү сөздү айта ала турган болсоң, сен намаз окуп атыпсың демек. Эгерде, субхана, намаз окуп атып, сен алдыңа тамак аштар келгенде уйдай, айбандай болуп, любой эле жей бербей, болбосо кайсысы адал болду экен деп адалды тандап калсаң, анда сен намаз окуп атыпсың. Намазың кабыл болгонун белгиси ушул болот. Чыныгы ушундай. Субханалла, намаз окуп атасың, кой, мамлекеттигин жебейин, мамлекеттин кызматка койду мени Кудай Таалам, ушул жерде мен эч бир мамлекетке кыянат кылбашым керек. Мага кандай закон, кандай буйруган болсо, мен ушундай кылышым керек. Менин жетекчим момундай, мен жетекчиме баш ийишим керек. Мен могул ишке, мисалы алса, могул жерге бөлүм башчысы болдум, аппарат башчысы болдум, могул жер мен ушул жердеге жооп беришим керек, ушуга туура, так жүрүшүм керек деп, сен демек намаз окуп атат экенсиң. Ушундай нерсе. Адамды эгер намазы ошол жакшылыкка бурса, ошондо намаз болот. Мынакей, Алланын мээрими ушул. Сен эгерде сиз бербиси, субханалла, жаныңда жүргөн, кол алдыңдагы хасад кылбай, көрө албастык кылбай, анын аркасынан барып жазып, могуну жумуштан кетириштин айласын кылбай, субханалла, ушундай бир жанагындай көрө албастык, ач көздүк менен бир нерсе кылбасаң, намаз окуп аткан болсоң, мына намаз. Жана эже башында суроо берди го, намаз окуйт, бирок жанагы ал намаз окуган жок ал адам. Эгерде чыныгы намазга турган болсо, намаз жүрөгүнө кирген болсочу, эч качан наркотик сайынбайт, эч качан керек менен тамаша керек болсо Флеш ичпейт. Эй, болот, энергетик бар го, ушул күмөн деп ичпейт. Эгер намаз окуган адам болсочу, чыныгы мусулман боло турган болсочу, керек болсо бирөөнүн аялын карап отуруп, могу көзүн эч качан башын өйдө катуу көтөрбөйт. Эгерде чыныгы мусулман боло турган болсочу, керек болсо бирөөнү мындай Азирет Умардай болуп, субханалла, бирөөнө керек болсо колу менен зыян келтирбейт. Ушундай да. Биз кээ бир убактарда намаз окуйт, намаз окуп жүрөт десе эле, намаз, бирок адамдын жанагы айтып аткан шариятыбыздын немеси ушул: сен намаз окуп атканың оңолгонуңан билинет. Машалла, эгер намаз окуп атасың, ушу үйүңдөгү аялыңа, мисалы, биякта негатив менен бардың, бирок үйүңө бардың, аялыңа: «Алтыным, сендей болобу мага, баланчы бала төрөп бердиң», бетинен өбүп коюшуң, бул сен чын диндар адамдын белгиси болот. Үйүңө бардың, жумушуңа бардың, кой деп, кой, азыр күйөөм жумуштан келип калат, эртерээк барып, субхан, бир аз болсо тамагын жасап, ушундай жакшынакай ошо күйөөңүн алдында кийине коюп, ушундай бир балдарың келип атса, «Алтындарым, кандайсыңар?» деп бетинен өп, «Бүгүн чарчаган жоксуңарбы, мен да жумушта болдум», кичине отуруп сүйлөшүп, баарлашып, уруш.